Эй, уулум, мен кабырга барганда заттан коркомун, алдыма килем салып коесуңбу деп айтты дейт. Башымды мен эч качан жерде жата албаймын, башыма жакшы карып алышып коесуңбу деп айтты дейт. Биз: «Э, апаке, анын ажысы жок, ким эле барса, ошол жерде жөн эле топуракта калат, апа», — деп. «Жок, уулум, сен мени түшүнбөдүң. Мен дайыма, мен баргандан кийин күн сайын кечкурун Табаракты окуп, мага арнап турсаң, мага ошол алдыма салынган килем болот. Ясынды эртең менен окуп турган болсоң, мага ошол мага жастык болот. Беш убакыт намазыңды үзбөй окуп туруп, жумадан калбай жумага каттап турсаң, менин үстүмө жапкан жамынчы болот», — деди. «Ал эми чыракты өзүм ала барам», — деди. Чырак — өзүнүн беш убакыт намазы. Анан Аллахтын Куранын тааныган болсо, бир таңга 10дон жарык берип атабы, прожектор болуп кетпейби кабыры, туурабы? Ошон үчүн чырагыбызды өзүбүз ала барабыз. Жер бир күндө беш жолу кыйкырат дейт беш убакыт намазда: «Чырагыңды ала кел, көрүм караңгы, жамынчыңды ала кел, көрүм суук, астыңа сала турганыңды ала кел, көрүм узак», — дейт. Ушулардын баардыгын өзүбүз даярдап барабыз, эже сиңдилер өзүбүз даярдайбыз десек, намазын окуп атабыз. Кантип окуп атасыздар? Ошого эми кулак салабыз. Илгери кыргыздар ар колотто жашаган, олорду кечирип кое берген Алла Таала. Азыр даватчылар айтып атат, телевизор айтып атат, телефон айтып атат, мага окшогондор келип айтып атат. Эми биз тана албайбыз. Алла Таала эми азабыбызды Китепти берип атат деңиз. Китепти берип атат. Ошон үчүн Муса алейхисалам, бир гана Муса алейхисалам Аллах менен туура туура сүйлөшкөн да. Мынтип сүйлөштү: «Эй, Аллахым, мен сенен үч нерседен коркомун», — деди. «Эмнеден коркосуң?» — деди эле. «Биринчи, — деди, — ушунчалык катуу коркомун, мен жан таслим болуп атканда кыйынчылыктан коркомун», — деди. Ал жаныбыз чыгып атканда кандай акыбалда болобуз, көрүп атабыз го. Азыр жан чыккандардын алдында туруп, туурабы? Кыркырап келип, бул жерде туруп алып атат. Эмне себептен? Канча адамдардын үстүндө турдук, канчалык окусак болбойт, мээсин бассак болбойт, ичин бассак болбойт, кыркырап туруп берип атат го суткалап суткалап. «Ошондойдон корком», — деди. «Камбагалчылыктан корком», — деди. «Үчүнчү кабырдан корком», — деди. Дегенде Алла Таала эмне деди? «О, Муса, сен камбагалчылыктан корксоң, эрте туруп багымдат намазыңды оку», — деди. «Сен багымдат намазын окусаң, багымдат намазында мен ырыскы бөлүштүргөн периштелерим сени эч качан ачка койбойт», — деди. Көрдүңүздөрбү? Азыр муну америкалыктар эсептеп чыгып атат, эсептеп иштеп чыгып атат. Олар биздин пайгамбарыбыз 1,5 миң кылым башта эле айтып койгонду азыр америкалыктар айтып атат. Эртең менен эрте саат ошо биз багымдат окуган мезгилде таралып, таралып, таралып Аллахтан нур келет экен, ырыскы келет экен. Көрдүңүздөрбү? Ошон үчүн багымдат намазын окугун деди. Ал эми, деди, сен жан таслим болгондон корккон болсоң, баягы жан ачыгынан корккон болсоң, шамдан кийин напил намаздарды калтырбай окугун деди. Шамдан кийин напил намаздарды эч ким абсолютно окубайт. Менмин дегендер да окубайт. 5 маал окуса. 5 маалды эми окубайт адам, бир маал окуйт. Бир эле маал оокат жеп коюңуздарчы, анан жүрүңүздөрчү эртеси дагы бир маалга чейин эмне болот, туура? Алтын апечелерим, ушул. Экинчиси, шамдан кийин напил намазды үзбөй окугун деди, жан талпашта кыйналбайсың деди. Үчүнчүсү, Табаракты күндө кечкурун окуп жаткын деди. Окуй албасаң, угуп жат деди. Ошондо сен кабыр азабынан кутулдуң деди. Пайгамбар менен Алла Тааланын сөзүн айтып атам сиздерге. Алтындарым, окуйлук намазды. Мына азыр эле кана жаңкы 90догу апечем кетип калдыбы? Эжем, окуңуз 90га. Алла Таала сизге жашты бериптир, көрдүңүзбү? Эми мурда окуп жүргөн элем, азыр окубай койдум. Эмне үчүн азыр окубай коесуз? Адашамын дейт. Адашсаңыз деле окуй бериңиз, сизди Алла Таала өзү кечирет. Бирок калтырбаңыз, калтырбаңыз, намазыңыздарды калтырбаңыздар. Сиздер өзүңүздөр билбесеңиздер, балдарыңыздар эмнени билет эртеңки күндө? Аркаңыздардан бир көрүп атам, раса мына өзүмдүн ушу тоодогу тоолуктарыма барып атам да, үй жайында, мал жайында, машина экитадан, үчтадан, ат жылкыга көрө бересиз, баласы кул билбейт. Эшиктин оозунда мүңкүйүп отурат, чапанды кийип, калпакты басып. Сен окуп койчу. Кулпулат, кулпулат деп окуп атат. Ошол каякта жетет энесине, кулпулат деп отуруп. Кана сиздер өзүм мага алтын шакек алып бер, мага палан палтону алып бер, палан кийиптир дебестен, мага Табаракты бүгүн бир аят жаттап кел деп айтыңыздар. Себеби жаттатат. Мечитте жаттык да. Эми биз азыр кетели деп атабыз, кыскараак сүйлөйүн, а? Намаздарыбызды окуп жүрөлүк, салаваттарды көбүрөөк айталы. Салаваттарды көбүрөөк айтсак, пайгамбарыбыз бизди тааныйт. Эртеңки күндө жарык жүз менен барабыз. Баардыгыңыздардын үйүңүздөрдө Аллахтын мээрими, берекеси, рахматы жаап турган болсун. Уул кыздарыңыздар сиздерди этият кылган жакшы балдардан болсун. Эки дүйнө бактылуулугуну берсин. Эч качан балдарыңыздар дуктуркананын алдында «Апам ооруп атат эле» деп турбаган болсун. Куттарыңыздар дайыма жакшы болсун, баштарыңыздар дайыма жакшы болсун. Эч качан оорубаңыздар. Оозуңуздардан салаваттар түшпөй, калимаңыздардан түшпөй, беш убакыт намазды окуган аппак байбиче болуңуздар. Балдарыңыздардын Алла Таалам өмүрлөрүнө береке берсин.